Сүрөлөрдүн сырлары. 41. Фуссилат сүрөсү. Бул сүрөнү окуган адам уурулардан алыс болот. 42. Шуро сүрөсү. Кимде ким бул сүрөнү 33 жолу окуса, Аллах Таала аны душмандардан сактайт. 43. Зухруф сүрөсү. Ким бул сүрөнү дайыма окуп жүрсө, жин шайтандардын азгырыктарынан алыс болот. 44. Духан сүрөсү. Ким бул сүрөнү ар дайым окуп жүрсө, эл аны дайыма кадырлап сыйлап алат. 45. Жасия сүрөсү. Ким бул сүрөнү 40 жолу окуса, сапарга чыкканында сапары жеңил болот. 46. Ахкаф сүрөсү. Кимде ким бул сүрөнү жазып, аны сандыктын ичине койсо, Аллах Таала аны ар кандай апат балелерден оолак кылат. 47. Мухаммад сүрөсү. Согуш учурунда бул сүрөнү 41 жолу окуган адам кол башчы жеңишке жетет. 47. Мухаммад сүрөсү. Согуш учурунда бул сүрөнү 41 жолу окуган кол башчы жеңишке жетет. 48. Фатх сүрөсү. Кимде ким бул сүрөнү 41 жолу окуса, Аллах Таала анын ишин жөнгө салат. 49. Хужурат сүрөсү. Ким бул сүрөнү 7 жолу окуса, Аллах Таала ага чың ден соолук берет. 50. Каф сүрөсү. Кимде ким бул сүрөнү жума күндүн түнү 3 жолу окуса, жубайы боюнда болсо, аман эсен көз жарат. 51. Зарият сүрөсү. Кимде ким бул сүрөнү ачарчылык мезгилде 70 жолу окуса, Аллах Таала ачарчылыктан аман алып чыгып, бардар турмуш ыроолойт. 52. Тур сүрөсү. Ким бул сүрөнү ооруп жаткан адамга окуса, ал Аллахтын уруксаты менен шифа табат. 53. Najm сүрөсү. Бул сүрөнү кимде ким 21 жолу окуса, көптөн бери тилеп жүргөн тилеги орундалат. 54. Камар сүрөсү. Бул сүрөнү окуган адам коркуп жүргөн нерселеринен аман болот. 55. Рахман сүрөсү. Бул сүрөнү окуган адам жин шайтандардын жамандыгынан алыс болот. 56. Вакыя сүрөсү. Кимде ким бул сүрөнү окуса, көп мал мүлккө ээ болуп, бай болот. 57. Хадид сүрөсү. Ким бул сүрөнү 70 жолу окуса, ар бир иши жеңил болот. 58. Мужадала сүрөсү. Кимде ким бул сүрөнү бир уч топуракка окуп, аны душманын көздөй чачып жиберсе, жеңишке жетет. 59. Хашр сүрөсү. Кимде ким бул сүрөнү кандайдыр бир муктаждыгы үчүн окуса, ошол муктаждыгы камсыз болот. 60. Мумтахина сүрөсү. Бул сүрөнү дайыма окуп жүргөн адам жүрөгүндөгү жашыруун мунафыктыктын кирлеринен, эки жүздүүлүктөн арылат.